Эми бүгүнкү күндө чечимдерди биз ушул статистиканын негизинде жасашыбыз керек. Ошол кылмыш процессуалдык кодекс, кылмыш кодекс биринчиден бизде акыркы ошол өзгөрүүдөн кийин статистика кандай көрсөткүч болду, ошол негизинде тез-тез өзгөртүп туруш керек. Болбосо бүгүнкү күндө ошол жаңы кодекстерди жазган баягы академиялык группа булар практиктердин кол бутун байлап койду. Мына мисалы жакын арада керек болсо мына өлүм болбодубу, анан муну милицияларды күнөөлөдү, министр МВДни күнөөлөдү. Ошол практиктер, милициялар айтып атат, бул ошол жаңы кодексти киргизген мына ошолор күнөөлүү, анткени биздин колу бутубузду байлап койду. Биз ОРДни жакшы жасай албайбыз. Биз ошол профилактиканы жакшы жасай албайбыз деп. Ошон үчүн эң негизги азыркы болуп аткан группанын максаты менин оюмча ошол адам укугун ошо биздин ошо преступниктер манипуляция кылбаш керек да. Чынында эле адам укугун сакташ керек. Бул укук коргоо органдардан албетте биздин жарандык активисттер ошодон коркуп атат. Бирок ошол жарандык активисттер койгон маселени биздин ошо мыйзам бузуучулар деп коелу, булар ошол адам укугун манипуляция кылып өздөрүдө өздөрүнүн кылмыш иштерин жашырганга пайдаланып атат. Мына ушул эки маселенин ортосун табыш керек да. Негизги биздин коомдо мыйзамдуулук үстөмдүк кылыш керек да. Ошондо ошол мыйзам кабылдагылыш керекпи, өзгөрүшү керекпи? Мына кандай деп ойлойсуз, өзгөрөбү? Бүгүнкү күндө статистика көрсөтүп атат, аны өзгөртүш керек экен. Аны кайра эски калыбына алып келбесе, болбосо статистика бузулуп атат. Чоң рахмат.